Кымызай Бердиярова көп жылдан бери агартуу тармагында эмгектенип келет. Ал үй-бүлөдө 2 кыз, 1 уулдун апасы, 10 небере, 1 чеберенин сүйүктүү чоң энеси. Каарманыбыз музыкалык мектепте иштеп баштагандан тартып талбаган аракет, кесипкөйлүк чеберчилигинин натыйжасында 150'den ашым балдарга аккордеонду үйрөтүү менен балдардын хорун, эл аспаптар оркестрин, комузчулар ансамблин, үйлөнмө аспаптар оркестрин уюштурган. 10 неберем бар, 1 чеберем бар. Жолдошум районда көп жылдан бери прораптык кызмат аткарып келе жатат. Балдарым, кызларым үй-бүлөлүү, Кудайга шүгүр, элдин кызматын аткарган жакшы-жакшы иштерде иштеп, өздөрү үй-бүлөсү менен жакшы жашоодо. Эми мен ошо өзүм уул кыздарым менен, эврелерим менен, мынандай жакшынакай топто байбишелер менен жүргөн аткарып жаткан иштерим боюнча өтө сыймыктанамын. Эмгекти сүйгөн каарманыбыз 2011 жылы ардактуу эс алууга чыккан соң Даткайым аталышындагы байбичелерден турган топ түзгөн. Андагы апалар Кымызай Бердиярованын тайман бастыгы өз ишине тактыгы менен көптөгөн фестивалдарга, конкурстарга, иш-чараларга активдүү катышып келишкендигин айтышат. Элет элинин маданиятын өркөндөтүүгө кошкон салымдары бааланып, бир нече сыйлыктарга ээ болушкан. 81 жылдан баштап 2011 жылга чейин музыкалык мектептин директору катары иштеп, мектептин коллективин дагы, музыкалык иштерин, мектептин бүт аспаптар менен толуктап, ушул мектептин алдыга жылдырыш, иштин сапатын жакшылоо ушулар боюнча ушунчалык катуу иштеп келди да. Кымызайдын эмгеги, Кымызайдын ишмердүүлүгү, анан Кымызайдын мындай кандай десем, мунун баягы активный иштеп ушу музыкага түшүнгөндүгү үчүн бизди катты кармап ушу даражага жеткирди. Кантип ырдашты, сахнада туруштун бардыгы бул Кымызайдын эмгеги. Бейиш эненин таман астында деген сөз эненин үй-бүлөдөгү жана коомдогу өзгөчө орду бар экенин айгинелейт. Келечек муундун ден соолугу, балдардын билиминин сапаты, коомдогу баалуулуктардын калыптанышы, түздөн-түз үй-бүлөнүн бейпилдигинен, эне ден соолугунун жана билиминин деңгээлинин көз каранды экени белгилүү. Мадина Эсенова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары.